Ар бир адамдын болуп көрбөгөндөй ийгиликке жетүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Бирок ал үчүн акы төлөө керек болот. Биринчиден жана эң маанилүүсү силер ким экениңерди билишиңер керек. Ким экениңерди билүүңөр зарыл. Мен киммин? Бул суроого жооп бере алгандай болушуңар керек. Жана мен эмнени каалайм? Мен дайыма бул эң чоң суроону өзүмө берип келем. Мен киммин? Чыныгы мен ал ким? Жана каалаганым эмне? Мен жашоомдо жөн гана ийгиликтүү болгум келбейт. Жөн гана артымда из салып мурас калтыргым келбейт. Бул суроого менин жообум мен адам катары өзүмдүн эң бийик жана чыныгы миссиямды аткаргым келет. Силердин өз жашооңорго карата кандайдыр бир элес кыялдарыңар болушу керек. Так планыңар болбосо да, бара турган багытыңар болушу керек. Тизгинди өз колуңарга алып, жашооңорду өзүңөр каалаган жака багыттабасаңар, жашоо тизгинди алат да, силерди каалаган жагына айдайт. Бул ааламдын убакыттын алкагында чынында ким экениңерди билүүгө, ааламга эмне максат менен келгениңерди билүүгө тийишсиңер. Силер адамзатына кантип кызмат өтөө жолун таап алышыңар керек. Мартин Лютер Кинг айткан: «Бардык адамдар атактуу боло албайт, бирок ар бир адам улуу инсан боло алат. Анткени улуулук кызмат өтөө менен өлчөнөт». Биз азыр жашаган доордо ар бир адам атактуу болгусу келет. Жана биз баарыбыз ал адамдарга атактуу болгон үчүн гана суктанабыз. Атактуу болсок эле бул жашоодо баалуу инсан болуп калабыз деп ойлойбуз. Бирок чындык башкада. Мунун баары убакыттын өтүшү менен жок болот. 3 жылдан кийин убагында атак даңкка бөлүнгөн телешоунун каарманын эч ким эстеп да койбойт. Чындыктын чындыгы бул адамзатка кызмат кылуу. Ушул нерсе гана мааниге ээ жана түбөлүктүү. Качан силер жашоодогу эң башкы баш катырманы жандырып, бул ааламга келген максатым эмне деген суроого жооп тапканда, мен силерге убада берем. Так ошондо ийгилик силерди кайда болбосун коштоп жүрөт. Аалам үчүн маанилүү болгон кызмат кылуу ийгиликтин негизги ачкычы. Ар бир кетирген катаңарды билимге айланткыла. Анткени ар бир тажрыйба, ар бир жол болбой калуу жана ар бир катаңар силерди жаңы нерсеге үйрөтүп, күчтүү кылып, өзүңөр ойлогондон да бийик инсан кылат. Андан соң кийинки туура кадам кайсы экенин аныктагыла. Жашоодогу чыныгы максатыңар эмне? Эмне максат менен жарык дүйнөгө келдиңер? Ар бир адамдын болуп көрбөгөндөй ийгиликке жетүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Бирок ал үчүн акы төлөө керек болот. Бардык адамдарга жагуу мүмкүн эмес. Жана алар дайыма эле силерди кучак жайып кабыл албайт. Эгер айланаңарда силердин ийгилигиңе даяр эмес адамдар курчап турган болсо, алар коркуп башташат. Силердин ийгилигиңер алардын үрөйүн учуруп, коркокко айланышат. Анткени силер алардын ийгиликсиздигин көрсөтүп турган күзгүгө айланасыңар. Силерге чындап жакшылык каалаган адамдар дайыма силердин андан да мыкты болушуңарды каалайт. Ошондуктан мен силерге берчү кеңешим: айланаңарга тилектеш адамдарды топтогула. Алар дайыма силерге жөлөк таяк болуп, колдоп, алдыга умтулууга түрткү берип, шыктандырып турсун. Мен бир нерсени ишенимдүү айта алам. Кандай улуу тандоо болбосун, ал силерден башталат жана силер менен аяктайт. Мунун баары силердин жан дүйнөңөрдөгү негизги суроолор. Мен бул ааламда ким болгум келет? Кайталангыс инсан болгула. Адамдар муну сөзсүз байкашат. Кайталангыс инсан болууну өзүңөрдүн брендиңерге айланткыла. Бардык адамдар бренд, марка жөнүндө сөз кылышат. Мисалы, мен бул эмне экенин билчөмесмин. Кээде мага мындай деп айтып калышат: «Сен чыныгы эле брендсиң» деп. Мен жооп кайтарам: «Жок, жаңылышасыңар. Мен жөн гана опрамын. Мен азыр бир нерсени жакшы билем. Мен дайыма тандоону өзүм кылам. Менин ар бир кадамым, ар бир тажрыйбам, ар бир ишмердүүлүгүм бул менин жеке чечимим. Өз кыялыңарды көздөй. Туура чечимдерди, туура кадамдарды,
туура тандоолорду кылгыла. Силердин жашооңорду, силердин брендиңерди калыптандыра турган нерсе мына ушул.